Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандык кыргыз туугандар! Мына экскаватор дегендерге, Хундайдын экскаваторуна келдик. Бул болсо негизи кандай десеңер, бул бир жөнөкөй эле экскаватор саткан жер эмес, туугандар. Мен башкаларга окшош же Шандоңго, башка жердеги талаадагы экинчи кол же болбосо жаңыртып койгондорду тааныштырбайм. Бул болсо биздин Кытай мамлекети боюнча ушул Хундайдын экскаваторун биринчи өкөлөтчүсү да, ушул Кытай мамлекетинде өкөлөтчү болуп сата турган компаниянын өзүнө келдик. Эми бул жерде болсо азырактан эле коюп HX 80дик, 80дик. Булар такыр ошо занжир тапан чыккан. Моторлору болсо, моторун дагы эле айткач кетейин, булар ошо Кытайда иштелген, туугандар, Кытайда. А бирок мотору неме, Янманыкы, туугандар, мынабу Японияныкы. Анан дагы бир түрлүү мотору бар, ал китайский мотор. Негизи мен аны силерге сунуштабаймын. Экөөнүн разницасы болсо бир 1000 доллар разница кылат. А буяка келсеңер, туугандар, булар болсо такыр ток менен, майды ток менен пүрккө турган кылып чыккан. Мына, иштерин көрсөңүздөр, баары жогу. Негизи бул товардын 100% оригиналына, 100% жаңылыгына мен гарантия бере алам, туугандар. Бул Кытайда жасалган менен баары жок запчасттары, баары жок нерселеси такыр Кореядан келген. Өзүңүздөр билесиздер. Бунун заводу ошол башка өлкөдө, Янтай деген шаарда болот. Заводуна да кийин барабыз. Эми менден алыс болуп калды. Янтайга барыш үчүн дагы бир 1000 километр жол басышым керек. А бирок мен буяктагы ошол баш ширкет өкөлөтчүсүнө келип, силер менен ошого сүйлөшүп, силерге бир ортоктош болуп кетейин деп турам. Бул жерде бул экскаватор эле эмес, туугандар, 80дик, 60дык, 120, 150 такыр бар, 220, 304 деген чоңуначычы. Анан, туугандар, бул жерде запчасттар дагы толук, запчасттар дагы. Былай эми буяка коюп койгону, Кытай ичинде негизи ушулар эле мындайынан занжир тапандыктар көп сатылат. Эми азыр биз запчасттарына көрүп чыгалы. Буларга келсек, такыр запчасттар, туугандар, мына болсо ошол бат бат алмаштырып тура турган эле, билесиңер. Тиги сузгучун алып салып эле буну бекитип, анан буяктагы мына балкасы такыр, мына, көргүлө, мына Хундайдыкы, өзүнүкү. Хундайдыкы балкасы. Мына болсо ошол кармагычы, жанакы жыгачтарды, ар кандай нерсени кармап алсаңыздар болот. Ушундай запчасттарынан бери толук. Кандай запчасть болсо айтсаңыздар болот. Буягында дагы запчасть бөлмөсүнө кирели. Эми, туугандар, бул тарапка кирсек, баары жок кичинекейден тартып чоңунча запчасттар толук. Буяка келсеңиздер, баары жогу турат, мына карагыла, баары жогу өзүнүн кандай размерде, кандай немеде, такыр Кореядан өзү киргизилген, такыр мына корейский Хундайдыкы, карасаңар болот. Ар кандай запчастын таап бергенге мүмкүнчүлүк бар, туугандар. Эми өзүңөрдө мурун болсо дагы, запчасть керек болсо дагы айта берсеңиздер болот. Анан оптом иштешем деген туугандар да кайрыла бергиле, туугандар. Биз негизи дагы эле айтсам, ошол Кытайдан, Корея мамлекетинен Кытайга берген ошол биринчи өкөлөтчү болгон компанияда турабыз. Бул үч, төрт, беш өлкөгө өкөлөтчү болуп алган. Буякта карасаңыздар, мына бул мынабу немелери, басым күчөткүчтөрү, жана түтүн чыгаргычтары, мынабу жанакы сузгучтардын тиштери, баары жок нерсесин ушул жактан тапкалы болот. Бул айнеги дагы турат, көрсөңүздөр, мына алдыңкы айнектери, терезелери. Анан буяка келсек, баары жок ошол Хундайдыкы, такыр корейский, булар Кореядан киргизилген, көрдүңөрбү, баары жогу. Чоңунан тартып кичигинече баары жок запчасттар толук, туугандар. Мындай шленкелери, баары жогу бар. Эгер ушул тараптан иштей турган туугандар болсоңуздар, дагы эле ошол биздин Базар баасы YouTube каналына катталып алууну унутуп калбаңыздар. Мына, коробкаларын көрсөңүздөр, баары жок ошол Кореядан киргизилген. Ушул запчасттар такыр ушул жерде бар толук. А буягын карасаңыздар, майлары бар. Карагылачы, өзүнүн атайы иштелген, ошо Хундайга иштелген майлар да, өзүнүн заводский. Буякта карасаңар дагы башка башка запчасттары бар, такыр толук. Ушул тууралуу оптом керек болсо, баары жогу керек болсо, бизге кайрылсаңыздар болот. Буякта карасаңыздар, чыгарып койгон, мынакей, такыр бар да. Майлары өзүнүн убакыты, кандай ушу экскаваторго кандай нерселер кетет, баары жогу бар да эми. Дагы эле айтарым ошол, туугандар, эми Шандоң тарапта көптөп чыгарып атат силерди башка жерлерди. Алар болсо көбүнчөсү эле баягы чоң талаада же болбосо чоң коргондордун ичинде чыгарып атат. Ал жерге коюп койсо эле баары жогу ошол завод боло бербейт, туугандар, эскертүү болсун силерге. Жогору сапатта, эң жакшы, акыры жакшы болгон, ишенчиликтүү жумуштар, ишенчиликтүү ушундай Хундайдын экскаватору менен иштешким бар эле деген туугандар болсоңуздар, чокун бизге кайрылып алыңыздар жана ушул видеонун акырына чейин көрүп чыгыңыздар да негизи. Базар баасы YouTube каналына катталып алууну дагы унутуп калбаңыздар. Бул Хундайдын, мисалы, ушул экскаваторлоруна мен тартып аткан запчасттары болсун же өзү болсун, 100% гарантия бере алам, туугандар, негизи. А бирок мен башка тиги Шандоң анан башка шаардакы талаага коюп койгон экинчи кол же болбосо экинчи колду жаңыртып, сырдап койгондорго мен, чынын айтканда, мен силерге алдап же мактап саткым жок. Ошого көп өзүңүздөр билесиздер, мен андай техниканы анча көп деле чыгарып кетпейм. Ал анткени бул техника негизи сиздердин эмгек акыңарды же болбосо алдап же болбосо бир нерсе кылгым жок да. Ошого, туугандар, дагы эле ошол ишенчиликтүү адам менен жана ишенчиликтүү жерлер менен, ишенчиликтүү компаниялар менен иштешкенге аракет кылыңыздар. Дагы эле Базар баасы YouTube каналынан жана кытайлык тууганыңар Арзыбектен силерге ден соолук болсун, рахмат.